Давай, до завтра. Токто, токто. Эртең апам сени үйгө чакырып аткан. Как раз таанышып, анан тамактарды, салаттарды жакшы жасайм деп атпадым беле. Үйгө конок келет экен, ошого жардам берип койбойсуңбу? Эртең мененби? Ооба. Блин, каяктагы тамак, даже жумуртканы араң кууруйм. Эмне деп койсом? Нукул. О. Мен эртең экзамен тапшырат болчумун да, анан жардам бере албай калдым да. Хорошо, өзү эле жетишет анда, давай. Нормально да? Мгм. Анан этот, Нуркул, кстати, сен айтып берет элең го, стройка жактан жакшымын деп. Ооба, жакшымын, жакшы элем. Биздин үйдө стройка болуп атпайбы, атама барып жардам бербейсиңби, жакын таанышып. Ой, мен эмне, буларга кул белем мен? Стройка папасы иттей нервке тийген киши, мелочный. Жеңгеде бара албайм деп коюңчу. Айжан, мен эртең бара албайм. Кандай мелочный? Мен эмне, сыртыман айттымбы? Да пошел. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң, пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин 1x Money KJге кирип туруп, 1xBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный, Киви, Элсом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2.